Видеоконференц байланыш форматында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин жогорку сотторунун төрагаларынын кеңешмеси болуп өттү. Кеңешме Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун төрагаласында өттү. Модератор Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун төрайымы Нургүл Бакирова. Кеңешменин ишин ачып жатып, Нургүл Бакирова иш-чара ШКУнун түзүлгөндүгүнүн 20 жылдык мааракесинин алкагында өтүп жаткандыгын белгиледи. Биз Шанхай кызматташтыгы уюмуна кирген мамлекеттердин жогорку сотунун төрагаларынын бул кеңешмеси өзүнүн эң мындай жакшы жактарын, жигердүү жактарын, жемиштүү жактарын берип жатат десем жаңылышпаймын. Анткени бул кеңешмеде биз бири-бирибиз менен тажрыйба алмашуу, ошондой эле бири-бирибиз менен мамлекеттер аралык катнашты дагы жакшыртуу, дагы көптөгөн актуалдуу бири-бирибизде болуп жаткан жаңылыктарды билүү, бири-бирибизге болгон көмөк көрсөтүү, жолугушуулар бул биз үчүн эң чоң жакшы жетишкендиктерге жетишүүгө өбөлгө түзүүдө. Кеңешменин ишине Индия Республикасынын жогорку сотунун, Казакстан Республикасынын, Кытай Эл Республикасынын, Пакистан Ислам Республикасынын, Россия Федерациясынын, Тажикстан Республикасынын, Өзбекстан Республикасынын жогорку сотторунун төрагалары катышты. Кеңешмеге ошондой эле Шанхай кызматташтык уюмунун башкы катчысы Владимир Норов, ШКУнун регионалдык терроризмге каршы түзүмүнүн аткаруу комитетинин директорунун орун басары Канат Тюкеевтер катышты. Ал эми байкоочу мамлекеттердин Беларусь Республикасынын жогорку сотунун төрагасы Валентин Сукала, Ирандын жогорку сотунун төрагасы Сейит Ахмад Мартазави Могадам, Монголиянын жогорку сотунун төрагасы Ганзарик Дамдин болушту. Иш-чаранын жүрүшүндө актуалдуу жана кызыктуу докладдар болуп, катышуучулар докладчыларга өздөрүнүн суроолорун беришти. Жогорку соттордун төрагалары бейтарап соттордун чечимдеринин аткарылышы чөйрөсүндөгү алдыңкы улуттук тажрыйбалар, ШКУга мүчө мамлекеттердин жазык жана жазык процесстик мыйзамдарына байланышкан илимий теориялык жана колдонмо мүнөздөгү, ошондой эле ювеналдык юстиция жаатында маалыматтар менен өз ара алмашуу жагындагы макулдашты. Мындан тышкары глобалдык санариптештирүү тенденциясына шайкеш келе турган соттордун ишине маалыматтык технологияларды киргизүү жаатында тажрыйба алмашууну макулдашты. Ошол эле учурда катышуучулар ШКУнун учурдагы өнүк этабы, маалыматтык технологияларды активдүү өнүктүрүү жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын коомдук аң сезимге тийгизген таасиринин өсүшүнө дал келе тургандыгын белгилешти. ШКУга мүчө мамлекеттердин улуттук мыйзамдарына ылайык кеңешменин катышуучулары сот органдарынын жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өз ара байланыштары маанилүү экендигин кошумчалашты. Кеңешменин жыйынтыгы боюнча ШКУга мүчө мамлекеттердин жогорку сотторунун төрагаларынын биргелешкен билдирүүсү кабыл алынды. Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин жогорку сотторунун төрагаларынын кийинки жыйыны 2022 жылы Тажикстан Республикасында өтөрүн белгилейбиз.